О, кандайсыздар, туугандар? Ден соолугуңуздар жакшыбы? Иштериңиздер болуп атабы, жүрүпсүздөрбү? Ассалому алейкум дагы бир жолу. Кезек япошкаларына келип калды. Бүгүн сиздерге Фиат аралаштырып, жалаң Хонданулар боюнча маалымат беремин. Япониядан чыкканулар боюнча. Арасында аралашып кетсе, кечирим сурайбыз. Бул жерде 2002 жылкы Фит турат, 1.4 экен. Жаз экен, жаз экен, туугандар. 706 менен 54 39 98 экен, а? Пулу канчага жаздың? 460 кеми бар. 460 кеми бар дейт, туугандар. Механика. Жакшы экен. Жыты. Пробег канча экен бул? 200 канча да? 200 канча? Базар канча сурады? 430 кылды. Бербедиңиз, а? 450 өптү? Сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз экен. Сүйлөшөбүз, туугандар. Мына ушундай жаз. Көрүңүздөр, мен сизди айландырып тартайын. Мына ушундай. Мына Фит кимден экен? Бул Фит болдубу? Фит кимден экен? Сизден бекен? Жабык экен. Газ, бензин экен, 430 миң экен, туугандар. 54 менен 88 98 98. 2002. Мына ушундай. Toyota Wish. Кимден экен Wish ака? Сизден таксыр? Канча сурап атасыз буга? 7, а? 2004 18 экен. 7000 доллар. Телефон номерлары жок пока. Телефон номерлары жок экен. Айтасызбы? Кереги жок. Вид бар экен амачы. Караңыздар Wish'ти. Мынан мына ушундай. Мына бул 1.5 экен. Honda Fit ак түстө, 2003 жылы чыгарган, 0557 45 00 45 10 00 экен. Ассалому алейкум, ака. Баасы канча бунун? 440ка бербедик. 440ка бербедик дейт. Мына ушундай 440 миң, 450гө бүтөт экен, значит. Сурай берет экенсиздер. Деп жалаң эле шалактагандарынан баштап атам, туугандар. Ходойлор кетип болбой калгандананчы. Аз кымбаттарына барам, анан кымбаттардын бааларын көрөсүздөр. Бул 2003 экен. 508 менен 89 81 87. 430 миң деп атты эле муну. Ады, бул эмес экен. Башка Фит экен, туугандар. Алар урулуп тур кичине. Канчага бүтүшү мүмкүн ушул? Анан ал 450 болсо, 360тарга бүтөбү экен эми, а? Айландырып көрсөттүм. Бааны кыла бересиздер. Toyota Corolla деп коюп тур го мына. Баасы канча экен мунун? 72 17 17 90 2003 18. Мына Civic'тин баасын жазбаптыр, туугандар, российский номерде экен. 2001 1.7 объем, 550 менен 10 91 91. Азан болушу мүмкүн, алыңыздар. Toyota Prius япошка, российский номерде экен. 1.5 59 менен 59 99 91. Электро гибрид. 60ка чейин ток менен жүрүп, 60тан кийин бензин деп. Баасы канча экен, ака, Prius'тун? 400 кеми бар. 400 кеми бар, э? 400 миң кеми бар. Мына ушундай 400 миң кеми бар. Honda Servo'lar турат. 6800 доллар. Nissan, туугандар. Дизель экен. 59 менен 03 33 07. Так, мынау Servo менен иштеп сурап коеюн, туугандар, а? Servo канча экен мунун баасы? 2002 экен. Объем 2 57 менен 00 51 41. Так. Honda Step 2003 объем 2 экен. Ака, баасын айтып коюңчу. 700 миң. 700 миң, а? Сатышпада. Под дейт. 999 менен 15 42 15, объем 2 экен, 2005 жылкы. Наркы серво да сизденби? Аккорд на степ. Стептерби? Азыр. Мына степ дагы маңгырайт экен. Бунун баасы канча экен? Буга канча сурадыңыз, ака? Мына степке. 550 миң сурап атам. 550 миң бул степ. RF3, а? Вложение жок. Вложение жок дейт. 777 менен 53 65 33 деген номерлар ачыласыздар. Объем бул 2 экен бул дагы. Объем 2. Салондо да ачып койсун. Ал Торнеобу? Бул Торнео. Бунуңуз канча? 440. 440 миң, туугандар, бул. 2002 18 объем. 2002 18 объем экен. 440 экен. Салондорду көрүп атасыздар. Оржол жайында байланыша беребиз. Ачып коюңузчу, бир көрөйлү. Торнео, туугандар. Бул каерде жүргөн, ака, бул? Ошто эле. Ошто эле, а? Шаарда эле жүргөн машина. Шаарда эле жүргөн Торнео экен. Вложение дагы жок дейт. Салондор зимний төрт экен. Төртөө тең зимний экен, кышкы. Дөңгөлөк салып отурбайт экенсиздер, алат экенсиздер, айдайт экенсиздер. Номерлары, туугандар. Ушул эле номерлар дагы, а? Байланышабыз. Рахмат. Рахмат. Чалабыз, а? Honda Fit. Американец. Американец канча экен, ака? Fit. 8,5, а? 2010 экен. Номерларды көрдүңүздөр. Байланыша бересиздер. 8,5 миң доллар. Honda Accord. Так. Ака, сатылдыбы Accord? Канча кетти? 6 7. 6 7. 6700 долларга сатылыптыр. Honda Fit. Fit сизденби, ака? Баасы канча бунун? 500, а? 500 миң сом. 267 миң пробеги менен 500 миң сом экен. Мына ушундай. Баасы канча экен? Ака, канча сурап атасыз? 450, а? 2006 экен. 78 менен 178, 178. Бул жазбы? Жаз. Honda жаз. Мына ушундай. Мынау Фитти көрүңүздөрчү. 2002 экен, 280 миң сом сурап атыптыр. Российский номерда экен. Чапталып, чапталып берип турат туугандар. 701 менен 111 586. Ага экен. Баасы канча экен, ака, ушунда? 280. Сатылбадыбы? 280. 280 миңге ала бересиздер. Мына ушундай. Honda Fit 1.3 экен, 2005. 704 менен 53 22 74. Баасын сурайлы. Баасы канча экен, ака? Я. Баасы канча? 520. 520, а? 520. Мына, туугандар, 520 миң сом экен. Эми аралап аралап навес тарапка дагы барабыз. Навестен дагы сиздерге фиттерди көрсөтөм. Мынау 1.3 экен, Армения экен, туугандар. Байланыша бересиздер номерларына. Сизден бака? 08 07 68 0990 СРВ. 07 68. Пулу канча экен, ака? 490, 490. 2000 жылы чыгарган, объем 2, 73 менен 702 30, туугандар. Байланышабыз. Honda жаз мынау. Fitпи? Honda Fit 1.5. Honda Fit 1.5 экен. Дискаларды караңыздар. Баасы канча экен мунун? Сурап коесузбу? 520 000 сом, а? 520 000 сом, туугандар. Ылдам кабар. YouTube. Мына ушундай. Эми навеске келдик, а? Азыр. Навеске келдик, туугандар. Мынаны көрүп атасыздарбы? Фит канча экен, ака, бунун баасы? Баасы канча экен? 580. 580, а? 580. 2003 1.5 экен. Милиция кызматкерлери эскертет. Көңүл буруңуздар, көңүл буруңуздар. Көрдүңүздөр, өткөндө 650 деп атты эле, кичине түшүптүр. Автоунаасынын ээси. Автоунаанын номери 2006 1.3 экен, туугандар, бул. Автоунааңызга клиенттер келген. 550 менен 06 11 44. Баасы канча экен, ака? 590, а? 590. Автоунааңызга клиенттер келген. Ошол номерге.